Мекенчил жаштар канатынын мүчөсү мен, Каныбек кызы Гулиза. Автор Рая Жумабаева. Элеңсеген ажо. Ажоом болсо арыстандай айбаттуу, аалам сыйлап тура турган кайраттуу, атын айтса куту эмес, эл кошо сүйүнгөн адам болсо баш алтындан ардактуу. Ажоом болсо эри жерин ойлогон, жакшылыкты эли жыргап тойлогон, казынага алтын зергер толтуруп, бөтөн элге каш да кагып койбогон. Ажоом болсо эли дүйнө тааныткан, кыргыз десе бөтөн элдер айбыккан, бейиш кылып кыргызымдын бүт жерин суктанышып, тамшанышып айтышкан. Ажоом болсо салтты бекем кармаган, калың элдин баарын бирдей караган, азган тозгон болтурбастан арада, намыска бек, абийирге жараган. Ажоом болсо Ошто уюнан чыгарбас, Нарын десе тынч ордунда тура албас, Баткен, Талас, Жалал Абад, Чүйдү да, Ысык Көлдү сагынбастан тура албас. Ажоом болсо акылманды сыйлаган, тентигенди топтоп баарын жыйнаган, эне бала түгөл баарын чогултса, элдин баары жыргалырын ырдаган. Ажоом болсо тиш салбаган элине, бирөө баспас кадам таштап чегине, бооруна бекем басып турса мекеним, башын сайган Кыргызстан жерине. Ажоом болсо эр Манастын өзүндөй же болбосо Разаковдун сөзүндөй: «Сен таза бол, коом дагы тазарат», түз караган Абсаматтын көзүндөй.